Президент Садыр Жапаров жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясына жана Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинин отурумуна катышат. Иш-чара 15-17 сентябрда Тажикстандын Борбору Душанбеде өтөт. Бул туурасында президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Жээнбек Кулубаев билдирди. 16 сентябрда Тажикстандын төрагалыгында өтүүчү жамааттык коопсуздук келишим уюмунун жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясынын жүрүшүндө мамлекет башчылары эл аралык жана регионалдык коопсуздуктун актуалдуу көйгөйлөрү жана уюмдун сессия аралык мезгилдеги ишмердүүлүгүнүн негизги жыйынтыктары жөнүндө пикир алмашышат. Ошондой эле алдыда Армениянын жамааттык коопсуздук келишим уюмундагы төрагалыгы мезгилиндеги уюм ишмердүүлүгүн маселелерин жөнгө салган 13 документке кол коюулары күтүлөт. Ал эми 17 сентябрда Тажикстандын төрагалыгында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги отуруму өтөт. Шанхай кызматташтык уюмунун отурумунун күн тартиби Шанхай кызматташтык уюмунун ишмердүүлүгүнүн 20 жылдагы негизги жыйынтыгы, уюм алкагында көп тараптуу өз ара аракеттенүүнүн абалы жана келечеги, пандемиянын кесепеттерин жоюу боюнча биргелешкен кадамдар, ошондой эле регионалдык жана эл аралык кызматташтыктын актуалдуу маселелерин камтыйт. Шанхай кызматташтык уюмунун саммитинин негизинде юбилейлик декларация жана 30 ашык документтерге коюл коюлат. Мындан тышкары 17 сентябрдын 2-чи жарымында жамаатты коопсуздук кеңеши уюмунун жана Шанхай кызматташтык уюмунун жетекчилери катышуучуларынын жетекчилери менен бирге чогулган сессия өтөт. Мында атайын Афганистандагы болгон ситуация боюнча ой алмашышат. Азыркы убакта Афганистандагы болгон ситуациянын жана Афганистандагы ситуациянын регионго болгон таасирин талкуулашат жана ой бөлүшөт. Мындан тышкары президент Жапаров ошо саммитке келген делегациялардын жетекчилери менен жолугушат. Биздин оюбузча Душанбедеги ОДКБнын жана ШОС'тун саммити биз үчүн эң маанилүү деп эсептейбиз.